Дүйнө жүзүндө тынчтык болсун. Бүткүл дүйнөлүк аялдар форумунун алкагында өлкөнүн баардык аймактарынан атайын келген энелер Улуу Жеңиш күнүн утурлай, ааламга тынчтык тилеп, ак ниет менен чогулду. Энелердин улуу көчү уңгулуу улуу көч иш чарасында тынчтыкты даңазалаган ырлар, театралдаштырылган көргөзмөлөр коюлуп, жер жүзүнө ачык асман, бакубат жашоо тилеги жар салынды. Жер эне, Матери мира Бүткүл дүйнөлүк аялдар форуму «Улуттук дем, дүйнөлүк бийиктик уңгу жолу» жарлыгынын алкагында өтүүдө. Буга чейин да маданий мурас, салт, кыргыз кол өнөрчүлүгү өңдүү улуттук баалуулуктар боюнча илимий практикалык конференция, тегерек стол, жолугушуулар уюшулуп келген. Ал эми 7-майдагы форумда аялдардын лидерлигин илгерилетүү, алар үчүн туруктуу коомдук программаларды өнүктүрүү боюнча иш чаралар пландалууда. Жети дубанда тең ушундай акция, жүрүштөр болуп атат. Анан эң негизги максатыбыз ошо тынчтыкка бата тилеп, анан уңгу жол доктринасын колдоп, коштоп кетүү максатында өткөзүп атабыз ушул бүгүнкү күндөгү иш чараны. Ааламдык кубулуштар болуп атат. Анан элибиздин келечек муундарын камын көрүп, энелер башын бириктирип атат. Ноябрдан бери биздин форумубуз ишин баштады. Ошол форумдун алкагында бир 30дан ашык иш чараны өткөздүк. Мындан ары дагы биз бир жылдык программаны түзүп, ошол уңгу жол колдоо, коштоо максатында да өткөзөбүз да.